Eki baş duvarcılar kaylanan bu korrupsiyanın bir başını kessek, hayra ikinci baş ösüp, hale toplama edilir. Korrupsiyanın ayırışkan köş bulantıda. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок. Чет элдик жаран кызмат адамына пара берип жаткан жеринен кармалды. Бул туурасында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет билдирди. Маалыматта айтылгандай, мамлекеттик салык кызматынын кызматкерине ишкердик субъектисинин ишмердүүлүгүн текшерүүнү токтотуу үчүн пара берүүгө аракет кылган. Кармалган жаран кампалардагы товарлардын калдыктарынын суммасын азайтуу максатында салык кызматынын кызматкерине 150 000 сом өлчөмүндө акча каражатын пара катары берүүгө аракет кылган. Кармалган жаран УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Азыркы учурда тиешелүү тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок.